Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер жана окуучулар, кутман күнүңүздөр менен. Ошентип сиздер менен Айем китебинин 6-бөлүмүнө келип жеттик. Бүгүнкү өтүлүүчү темабыз түшүнүктөр жана терминдер системасы. Сабакты даярдаган Салтанат Бейшенова, Талас облусу. Ар бир сабактын негизги мазмунун түзгөн түшүнүк, закон, эреже, аныктама, термин, белги жана касиет, ой-пикир, корутундулар болот. Алар ошол предмет окутулган алгачкы класстан баштап, мисалы, тарых сабагы 5-класстан башталат, физика 7-класстан баштап, 11-класска чейинки окуу китептеринде чагылдырылат. Бирок ар бир класста өтүлгөн ошол тема, глава өтүүдө айтылат дагы, кийин кайра ошону менен калып кетет. Жеткиликтүү пайдаланылбай, окуучулардын эсинен чыгып калат. Ал эми эски менен жаңынын байланышы, ага негизделиши, андан келип чыгышы бул дидактиканын зарыл талабы болуп эсептелинет. Ансыз билим бекем, терең, системалуу болбойт. Ошон үчүн ар бир предметти окуп үйрөнүүдө өткөндү жана жаңы менен байланыштырууга, кайталоого, өз ара байланыштыруу, системага салууга өзгөчө маани берүү зарыл. Ал үчүн Айем китеби сиздерге төмөнкүлөрдү сунуш кылат. Анда эмесе көңүл буруңуздар. Биринчи, өз ара байланышкан, бири-биринен келип чыккан, бири-бирине көз каранды болгон же толукталган түшүнүктөр системасын түзүп алуу. Схема түрүндө, ыраттуулук, чынжырча түрүндө дагы жазып алсаңар жакшы болот. Экинчиси, ар бир тема, бөлүмдүн негизги түшүнүктөр группасын түзүү, жазып чыгарып алуу. Үчүнчү, план, лекция, конспект, реферат, доклад, билдирүү жазууда же болбосо сабакта жооп берүүдө дагы эң биринчи түшүнүктөр системасын түзүп алуу пайдалуу. Түшүнүктүн аныктамасы болбосо дагы аттарын жазып көрсөтүп алган абдан жакшы болот. Төртүнчү, жаңы теманы түшүндүрүү. Үй тапшырмасын даярдоодо да доскага түшүнүктөр системасын жазып коюу пайдалуу. Мисалы, мен өзүм дагы кыргыз тилден же болбосо адабияттан жаңы теманы өткөндө дагы түшүнүктөр системасын, терминдерди катары менен, ирети менен тактага жазып коем дагы. Окуучуларга айтып түшүндүрүп жатканда, суроо жооп болгондо мына ушул катары менен тактагы жазуу аркылуу гана балдарга түшүндүрсөк дагы абдан жеткиликтүү, түшүнүктүү болот экен. Өзүм дагы ошол предметинен дагы Айем методикасын пайдаланып, көптөгөн жакшы ийгиликтерге жете алдым десем дагы болот. Теманы кыска, нуска, так, жеткиликтүү, негизгисин бөлүп алууга дагы Айем методикасы жардамга келет. Бешинчи, ар бир теманын, сабактын негизги мазмунун өзөктүү түшүнүктөр түзөт. Сабакта өз алдынча даярданууда окуучулардын ошол өзөктүү түшүнүктөрдү өздөштүрүүсүнө жетишүү керек. Алтынчы, ар бир теманын түшүнүктөр системасын түзүү. 7. Бөлүмдүн түшүнүктөр системасын түзүү. 8. Главанын түшүнүктөр системасын дагы өз алдынча түзүп алуу зарыл. Орто мектептеги ар бир предмет 5-тен 11-класска чейинки предмет боюнча бир бүтүн түшүнүктөр системасын түзүп алуу абдан пайдалуу. Сабак, теманы өтүүдө алдын ала түшүнүктөр системасын жаздыруу. Кийинки 11-чи экзамен, зачеттордо дагы түшүнүктөр системасы боюнча суроо зарыл. Анда эмесе, урматтуу угармандар, ушуну менен бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктайбыз. Ар бир сабак, предмет боюнча окуучулар билиши керек болгон түшүнүктөр системасын, терминдерди жазып чыгарып коюу өтө пайдалуу. Бул билимдин мамлекеттик стандартына дагы ылайык келет. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Кийинки сабактардан кездешкенче саламатта калыңыздар.